Проекттердин баарын даярдагыла. Быйылкы жылдын эсебинен жер өтүп, проекттер бүтүп, баары даяр болсун. Так, эмдиги жылдан баштап строительствону баштайлы бул жерге. Анан ошол жерге, бул жерге келген проектилердин ичиңерде эмне болуш керек? Наверное, стадион болот, могу садиктерди восстановить этиш керек. Элге мектеп жетпей атса, мектепти кошкула бул жергечи. Дагы эмнелер? ФАП кошосуңар. Садик, ФАП кошолу. Например, спортсмендерге бир зал, спортзал кылып берейли. Ошо эменин, футбольный эменин площадка чекесинде бир спортзал кылып берейли балдаргачы, туурабы? Туура. Ошентип, ушунун баардыгын кошкула, киргизгиле, макулбу? Мамлекетте, кудайга шүгүр, акча бар, баардыгы бар. Только жергиликтүү бийлик органдары иштегиле, чуркагыла силер ошого, макулбу? Чуркагыла, бутуңар тийбей чуркаш керек. Мына бул жерде ушундай 11 гектар жердин бесхозный болуп жөн эле жатканын мен азыр биринчи кери көрүп атам. И муну ушуга чейин мына аким эч нерсе кылган жоксуң, сен жүрөсүң. Так, губернатор гана, губернатор жүрөт. 11 гектар жер жөн эле жатат, а элдер болсо могул жерде мына эч кандай инфраструктурасы жок булардын. Мына ушул Жаңаарыктардын стадиону жок же дем ала турган жери жок, же паркы жок, же жакшыраак садиги жок, эч нерсеси жок. А биз болсо могул жерде отурабыз, макулбу? Ушул маселелердин баарын чечишибиз керек да. Хорошо, аким, сизге тапшырма ошо. Анан кийин ушу мен ойлойм, сизге канча, бир 2 ай убакыт жетет болуш керек, а? 2 ай жетет. Бир 2 ай убакыт жетет болуш керек. Мына июль, август, ну, июньду эсептебей келди. Сентябрга мага ушул жердин проектисин, конкретный түзүлгөн проектини, утвержденный проектиси. Анан кийин көрүнгөн нерсени рисовать деп жаза бербегиле, боло турган нерсени жазгыла, элге пайдасы тие турган нерсени жазгыла, макулбу? Анан кийин оюңарга келген баягы ойду тоон эле жаза бербегиле, конкретный нерсени жазгыла. Сентябрда алып келесиңер, кийинки жылдан баштап уже биз акчаны бөлүп беребиз, ишти баштайсыңар.